Super Info gezetinin жаңы санында. Саламат Садыкова быйыл күздө чоң сахнадан кетем дейт. 70'ten ашканча үнү чыкпай калса дагы элди алдап элеңдеп жүргөн ырчылардын катарына кирим келбейт. Жакынкы 10 жылда кайсы кесиптер жоголот да, кайсы кесиптер кирешелүү болот. 30 жаштагы келинди муунту өлтүрүп өз унасына таштап кетишкен. Бул кыз жокпуз. Кандай жашоо өтөт ташы? Билбейбиз. Кыргызстандан утулганы үчүн футбол боюнча Тажикстандын улуттук курамынын машыктыруучулары жумуштан айдалды. Султан Садыралиев, аялыма баш ийип калчу эркек эмесмин. Gezitti ısık gezinde okup rahat alınız.